Кыргызстан мөңгүсү асман тиреген улуу тоолордун курчоосунда орун алган өлкө эмеспи? Мунан улам кээ бир аймактарда кыш 5-6 айга чейин созулат. Алсак нарын жергеси. Ызгаарда теңир толуктардын кылаар иши мал чарбачылыгы болсо рахат алчу, эс алуусу хоккей оюну. Сиздерден ышкырып, колдоп, кол чаап турсаңыздар. Үстүүдөгү жылдын 9-13 февраль күндөрү Нарын облусунун Жумгал районунда эл аралык стандартта хоккей бортунун ачылыш аземи жана хоккей боюнча Жумгал районунун ачык чемпиондугу болду. Бул жолдорда мынабу Жумгал эле мындайгон ачык эле муз үстүндө хоккей ойноп келсе, бүгүнкү күндө мындайгон эл аралык стандартка ылайыктуу муз майданы курулуп, ошол жакта азыр Жумгал районунун хоккей боюнча ачык чемпиондугу өтүп жатат. Жалпысынан эл аралык стандарттагы бортту куруу үчүн 600 миң сом акча каражаты жумшалган. Бул каражатты Жумгал районунун чыгаан уулдары колго алып, тез эле чогулткан. Көп түкүрсө көл болот дегендей, бири борттун долбоорун чийсе, бири суусун ташып, айтор 15 күндүн ичинде бүткөрүлгөн. Эми ушул борт районубуздун мектеби болот да. Жаш балдар ушул жерден канча деген балдар тарбияланып, жакшы деңгээлдерге, дүйнө чемпиондорго жеткиле балдар чыгатпы деп ишенем да. Ал эми Бишкек шаардык хоккей федерациясынын президенти Мурат Жакыпов бул муз аянтынын ачылышы аз да болсо кыргыз хоккейинин өнүгүшүнө салым кошот дейт. Ноябрда, декабрдан баштап биринчи жана мектеп окуучуларынан юморский деп коет, детский деп коет, андан юморский, анан взрослый кылып үч категорияга бөлүп туруп мектеп арасында өткөрөбүз. Анан кудай буюрса ушул эмнеги жылы губернатор ушундай милдеттенме койду. Бул жерде Кыргыз Республикасынын чемпионаты мына ушул жерде болмокчу да. Ат артып аймактардан Жумгал районунун кубогун илип кетсем деген командалардын саны 6га жетти. Алар Ысык Көлдөн келген Чолпон Ата, Нарын шаарынан Алатоо Дордой, Кочкордон Ормон хан, Минкуш шаарчасынан Барчын, Байзак айылынан Тентаке жана Чайык кыштагынан Жумгал Шортон командалары болушту. Командалар алгач А жана Б тайпаларына бөлүндү. А тайпасында Жумгал Шортон, Чолпон Ата, Тентаке, Б тайпасында Алатоо Дордой, Ормон хан, Барчын. Көк муз үстүндө жогоруда аталган командалар арасында айыгышкан курч таймаш болуп жатты. Өз оюнчуларын, командаларын сүрөп келгендер жебедей үчө шайба кууган оюнчуларды колдоп турушту. Катокту ачып, ушул жерге суун алып келишип, кышында тоңдургандан бери күнү түнү мына свет коюлуу, балдарыбыз ушул жерде коньки тээп деле неме кылып калды. Бир убакта ушул парк бир Жумгал элинин бир арак ичип неме кеткен бир терс көрүнүштөрдү камтыган аянтчасына айланып калды эле. Ушу чемпионаттын өзүнүн өтүшү Жумгал эл үчүн эки күндөн бери аябагандай чоң майрам болуп атат. Күйөрмандар арасынан Кыргыз улуттук консерваториясынын ректору Муратбек Бегалиевди жолуктурдук. Мени кубандырып атканы мынакей азыр оюн башталаарын алдында же болбосо ошонун артасы ортосунда жана эс алуу учурунда кыпкымындай болгон кыздар кол кармашып, балдар коньки кийип алышып, ошо ары бери тээп өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп, кандай тебишти көрсөтүп атса биз кубанып атабыз. Ал эми оюндун өзүнүн жүрүшүнө көңүл бурсак, мынабу Кыргызстандагы хоккей оюнунун мынабу тоо жеринде өнүгүп өсүп атканы абдан чоң бир жетишкендик. Бул чоң бир жаңылык деп айтсак болот. Азыр бул жакта Жумгал районунун хоккей боюнча ачык чемпиондугунун финалдык оюну башталганы турат. Бул жакта биринчи команда Жумгал Шортон командасы, ал эми бул жактагы экинчи команда Алатоо Дордой командасы беттешет. Азыр оюндун жүрүшүндө көрөбүз, кимиси мыкты, кимиси жеңип чыгат. Мынакей жакшылап карап турсаңыздар, азыр мына 5 номер алды. 5 номерда бизде Эсен уулу Аман. Эсен уулу Амандын мындай карап көрсөңүздөр, биздин жаш оюнчуларыбыз. Чындыгында финалга мыктылардын мыктысы озуп чыкканына оюндун жүрүшүндө күбө болдук. Бирде нарындыктар жумгалдыктардын айласын кетирсе, бирде жумгалдыктар күйөрмандарынын дем күчү менен Алатоо Дордой командасынын ээсин оодарышты. Ошентип эки күнгө созулган оюн да жыйынтыкталды. Финалда Жумгал Шортон командасы 5-1 эсебинде Алатоо Дордой командасын жеңип чыкты. Сыйлоо аземине Кыргыз Республикасынын юстиция министри Алмамбет Шыкмаматов, Нарын облусунун губернатору Канатбек Муратбеков, Жумгал районунун акими Адылгазы Исагулов жана башка жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышышты. Алгач эки күндүк турнирдин мыктыларын аныктап алышты. Мыкты оюнчу деп Минкуш шаарчасынан келген Барчын командасынын оюнчусу Төлөгөн Жолдошбеков табылды.
мықты дарбазачы, Кочкор районун Ормонхан командасынын ойынчусу Айбек Тилекулу болду. Мықты чабулчу, Нарын шаарынын Алатау Дордой командасынын ойынчусу Эмилбек Жумалиев болсо, мықты гол киргизген ойынчу жергиликтүү Жумгал районунун Жумгал Шортон командасынын ойынчусу Канат Абылмечин уулу табылды. Ал эми жалпы оюндун жыйынтыгы боюнча биринчи орунга арзыган Жумгал Шортон командасына 50,000 сом ыйгарылды. Экинчи орунду ээлеп кеткен Алатау Дордой командасы 20,000 сом менен сыйланса, үчүнчү орунду ээлеген Барчын командасына 15,000 сом тапшырылды. Ошентип баш байгени жумгалдыктар эч кимге ыра көрүшкөн жок. Кубанычы коюна атпай турган кезде аларды биз кепке тарттык. Бул бүгүнкү кубоктун жеңиши бул оңой болгон жок. Жакын арада эле биз Нарынга барып, Нарындын командасына утуп алып, ал жерде кубок губернатору болчу, анда утуп калганбыз. Бүгүн баягы спорт деген спорт экен, эң күчтүүсү жеңет дегендей, бүгүн биз кубокту өзүбүздүн районубуздун кубогубузду өзүбүздүн команда жеңип алганына өтө кубанычтабыз. Эмбил деген өтө оңой келбегендигин өзүңөр билесиңер. Өзүбүздүн трибунадагы, өзүбүздүн борттагы жардам берди болуш керек. Эл журт, болельщиктер өзүбүздүн эл журту ушул жардам бергендир. Анан аракет тренировканын эсебинен ушул жеңишке жетиштик деп ойлойм. 2010 жылкы 7-чи кышкы Азия оюндарында хоккей боюнча Кыргызстандын курама командасынын көпчүлүгүн Жумгал районунун атуулдары түзгөн. Бул жөн жерден эмес экендигине 2 күндүк оюндун жүрүшүндө күбө болдук. Анткени теңги толуктардын бири хоккейдин күйөрмандары болсо, кийинкилери хоккей оюнчулары экен. Жада калса 5 жаштагы балдар муз үстүндө чимирле коньки тээп жүрүшөт. Мындан улам кыргыз хоккейчилери жарата турган ийгиликтер али алдыда экенине ынандык.